Kızım da ölüp nime oldum da. Baya. Koy benim yalnız kızım. Oğlum ben neужели bu şunca yaşap şu kızın yaşlığını görüp alam mı депчи. Бары бир кийин дальнейшем пересадка печени керек. Андай акчалы стиле жок. Бир 30 литрдей суу выкачивает этишти ичим. Обычный кишилерге окшоо эле иштеп эле ушинтип эле жүргөм. Менде бир жалгыз кызым бар. Мен деле небере бакым келет. Туура эмес докторлорго туш келип атып эле ичиме суу толуп калды. Аябай өзүмдү неме кылдым да тыштап койдум. 20 сом деле мага ушу пайда болуп турат. Саламатсыздарбы, жалпы Салатоо YouTube каналыбыздын катталуучулары. Бизге ар дайым жардамга муктаж, ар бир кайрылган каарманыбызга биз болушунча жардам берүүгө аракет жасайбыз. Бул жолку каарманыбыз дагы азыркы учурда оор илдеттен айынан жалпы коомчулуктун жардамына муктаж болуп жаткан Айнура Жекебиз болмокчу. Саламатсызбы же? Саламатсызбы. Алгач өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Менин атым Бекбоева Айнура. Мен 1977 жылкы 46 жаштамын. Анализиңиз, диагнозуңуз кандай же? Диагнозум диагноз цирроз печени, аутоиммунный фиброз печени последней стадии, да? Ошону в итоге азыр лечение алып неме кылгандан кийин баары бир кийин дальнейшем пересадка печени керек. Ошону деген эң баягы биз жөнөкөй адам болгондон кийин биз андай акчабыз деле жок. Ал пересадка печени бизде жасалбайт экен. Ал только Турция же Индияда жасалат экен. Өзүңүз эң баягы түшүнүп эле турасыз, бул деле крик души о помощи деп коет. Обычный кишилерге окшоо эле иштеп эле ушинтип эле жүргөм. Эч качан ойлогон эмесмин ушундай эмеге туш келип калат экенин. Бирок баардык нерсе биздин баягы кудайдан болот экен да. Биз эми баягы азыр басып келатсак деле эртең эмне болорубузду деле билбейт экенбиз да. Ошондуктан ал диагнозду уккандан кийин ошо кайрылган себеби ушундай болду да силерге. Менде бир жалгыз кызым бар. Кызым ошо качестве донора участвовать этип неме кылайын деп атат. Мен менен кошо менен баягы ал операция деле мындай арзан деле эмес экен, кымбат деле турат экен. Кыргызстанда жасалбагандан кийин ошо Турция же Индияда жасалат. Айла жоктон ошо элге кайрылган себеби ошо болду да. Бир эле кызыңыз бар, балаңыз? Бир эле кызым бар, ошо жалгыз кызым бар. Конечно, баягы в дальнейшей жизни хотелось бы поучаствовать в ее как бы тоже жизни, баягы мен деле небере баккым келет, небере күткүм келет. Баягы кызым 22 жашта, жаш эле. Анан ошо эми цирроз печенинин пересадка кылыш керек экенин качан билдиңиз? Цирроз печени баягы мен башынан баштап эле бир жылдай эле болду ооруп эле неме кылып жүрүп ишкенмин. Бирок ооруганда сразу эле докторго чуркадым. Анткени баягы докторлорго барсам туура эмес докторлорго туш келип атып эле ичиме суу толуп калды. Кечээ эле ушу трубканы алышты, бир 30 литрдей суу выкачивать этишти ичимен. Ушу мен деле өзүм таң калып атам, кантип жүргөнүмдү. Азыр ушу трубка чечкенине бир аз оорураак болуп атат. Анан врачтар айтты, силерге в дальнейшем баары бир пересадка керек.
ушел диагнозды озвучивания кыланнан кейин аябай өзүмдү неме кылдым да тыштап койдум. Бирок кызымды ойлоп неме болдум да баягы кой менин жалгыз кызым болгондон мен неужели ушунча жашап ушул кызымдын жакшылыгын көрбөй каламбы депчи. Ошо баары эле тууган, баары эле бир туугандар поддержка кылып атат болушунча эми өзүңүз түшүнүп эле турасыз. Ал акча деле сразу табыш деле кыйын экен. Жаз ошо эме болуп ошо элден жардам суранычы мен баягы неме эметкен жокмун. Ким канча эметсе да ушу 20 сом деле мага ушу пайда болуп турат. Ушул биздин кыргызстаныбыз негизи кыргыз элибиз аябай эле боркер эл да баягы ишенем да ушу надеждам бар да ошо. Негизи эле бул жактагы врачтар кандай сизге кам көрүштү? Бул жакта врачтар көрүштү, анан туура эмес врачтарга айтып кетпедим эле, туура эмес врачтарга туш келип эң аягында бир врачка туш келип калды. Мен баягы ага чейин бир больницага лечение алсам, ал больницага повторный лечение кайра бардым да направление сурады. Мен айттым направление эмне кереги бар, мен жатып кетпедим элем десем, ал врач игнорировать этти. Анан ушу частныйга деле барып көрдүм. Анан ошо бир врачка бардым, ошо аябай жакшы доктор врач экен. Ошо менин состояниемди көрүп алып, мен честно говоря ошол моментте шоковый состояние болуп барыптырмын, реанимационный состояниеда, то есть коматозный состояниеда бардым да. Ошол мени көрүп алып, сиз только сизди көрүп атып эле мен сизди лечение алам деп ошол врач аябай ушул состояниядан чыгарды да мени. Азыр кудайга шүгүр мындай бир аз мен баягы оору эси оору да. Конечно мен деле надежда терять этпей эле өзүмдү өзүмдү карманып эле баягы семьямды көрөм, кызымды көрөм, кой депчи. Мен деле жашмын, мен деле эмне үчүн, мен деле эл катары эметким келет, жашагым келет. Бир аз жашоом только неме болуп келатканда деп ушинтип неме кылып атам да. Ошо кызым деле болушунча эме кылып атат, аракеттенип неме кылып атат. Ошо буюрса жакшы болуп кетесиз деген ишеничтебиз. Жанагы дагы негизи эле ооруганга чейин эмне менен алектендиңиз, эмне жумушта иштешкениңиз? Ооругандан оорубой элек деле мен негизи салон красотада иштечүмүн. Эми 25 жылдай иштептирмин. Эми мага сфера именно ошол сфера жагат экен. Баягы ага чейин деле башка гос жумуштарга деле иштеп көргөм. Бирок эми баягы ар бир адамдын өзүнүн эмеси болот го, каалоосу болот. Баягы с удовольствием жумушка барасың, с удовольствием келесиң дегендейчи. Кадимкидей эле жүргөм. Анан ушундай болуп калды да. Бир күн деле ушу ичим неме болуп эле сутулуп баштаса эле өзүмдө эме болдум да. Братья и сестры, крик души о помощи. Я, как и все обычные люди, жила обыденной жизнью, ни о чем не подозревая. Но мне настиг такой недуг, что я столкнулась со страшной болезнью. Никому не желаю этого. Лечилась, получала лечение. В итоге мне поставили страшный диагноз. Аутоиммунный фиброз печени последней стадии. С последствиями с пересадкой печени. Так как вы понимаете, это у меня единственная дочь. Хотелось бы, конечно, поучаствовать в ее дальнейшей жизни, в ее как бы будущей жизни, да, как и все. Но так как у нас эти операции не проводятся, их проводят только в Индии и в Турции. Операции
недешевые, дорогостоящие. Братья и сестры, я просто прошу вас, сделайте хоть какую-нибудь поддержку. Для меня важна сейчас каждая копеечка, неважно, сколько это будет. Пускай это будет самая маленькая сумма, но она мне настолько важна.